Ак Ордонун жаңы салынган, бардык шарты бар болгон ушул үй сатылат. Мынакей, короосу, брусчаткалары көчө тараптан, дарбаза, заборлору, үй, фасад, ички ремонт, баары жаңы салынып, жаңы бүтүрүлгөн. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда «Ээси тел» деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Ак Ордо. Сиздер үйгө баруу үчүн барып Алыкулов жана Лушихина көчөнүн кесилишинен батышты карай жүрөсүздөр. Көктөм жана Лушихина көчөнүн кесилишинде сатылуучу үй жайгашкан. Анан, туугандар, бул үйгө чейин дагы жүргөн автобустар бар жана бул чоң көчөдөн, Барпаловдон жүргөн дагы автобус, маршруткалар бар экен. Лушихина көчө менен келесиздер. Көктөм жана Лушихина көчөнүн кесилишинде эле сол жакта, жолдун өйдө тарабында мына ушул үйдү көрө аласыздар. Участогунун аянты 5 соток, эң эле батыш чек ара мына бул жерден, көчө тараптан мынакей дарбаза, забор, калитка жана чыгыш чек ара мына бул жерге чейин болуп калат, туугандар. Тротуарлар, жол асфальт, дүкөн мынакей жакын. Үйдүн чыксаңыздар эле дарбазадан бул жерден автобус жүрөт, туугандар. Электр энергиясы, суусу, центральный канализациясы бар экен. Так, кошуналар, мынакей райондун көрүнүшү. Андан ары дагы эмне маалыматы? Бала бакча, мектептер бар, туугандар. А бул мынакей короосу, алды тарабы брусчаткалар менен жасалган жана мына жашыл зоналары. Бул жер жашыл зонанын жайы экен, газондун. Анан дарбазадан киресиздер, бул жерге бир үч машина кенен койсоңуздар деле болгудай көрүнөт. Чек араларында байкалып эле турат. Жана бул жерде узун туурасы, туугандар, 16га 10 болгон кызыл кирпичтен салынган чоң үй, 1,5 кирпич, сырткы тараптан жылууланып, фасад дагы полный бүтүрүлгөн, туугандар. Дагы эмне маалыматы? Так, бул каптал жакта кошунага чейин аралыктар ташталган. Мынакей, үйдүн бул чыгыш тараптан көрүнүшү. Сиздерге азыр биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзсөк, азыр короосуна чыгып, дагы калган маалыматтарды бир чекеден берем. Тепкичтер жана негизи кирүүчү эшиги. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы. Прихожкада теплый пол бар экен, туугандар. Андан ары киребиз. Бул жакта коридор. Коридордон холлго жана калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарапта киргенде биринчи эле бөлмө бул кухнясы. Мынакей, түндүк тараптан терезелери, отоплениянын батареялары, сантехника полный орнотулган. Так, жаңы, свежий ремонт. Андан ары кийинки бөлмөдө общий санузел, ажаткана, душ, раковина, мынакей, сушилкалары аристондору менен. Так, бери карай жүрсөк, холл жайгашкан. Мынакей, бул холлдун көрүнүшү. Көрүп тургансыздардай, сонун ремонт, батыш тараптан терезелери. Анан бул жакта ушундай балдар бөлмөсү, кыскасы, ушундай бир бөлмө спальный, туугандар. Андан кийин бул жагында дагы бир спальный бөлмө. Ар бир бөлмөдө мондай жанагы аба айлантып турган вентиляция орнотулган экен, туугандар. Полдору ламинат. И бул жакта дагы бир бөлмөсү жана бул чоң эки эшиктен кирсек, зал жайгашкан. Бул залдын көрүнүшү, туугандар. Үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү. Азыр түштүк чек арасында көргөзөбүз, туугандар. Документи боюнча, туугандар, кызыл китеби, тех паспорту, баары бар экен. Жана үйдүн батыш тарабында кенен ушунча дагы аралык. Бул жака ошокана, ушундай кошумча склад салып коесуздарбы, навес кылып коесуздарбы, туугандар, эми алган киши карап көрөсүздөр. Так, анан отоплениянын котелу мынакей бул жерде жайгашкан. Мынакей, бул тепкичтер менен бул эшиктен кирип чыга бересиздер, туугандар. Анан эң эле түштүк чек ара мына бул кошунага чейин болуп калат, ортодо аралык ташталган. Үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Так, туугандар, бул үйдүн баасыны 155 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0709 94 38 05, 0709 94 38 05. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар.